Калды, комментарий жазыптыр ушул айылдан Диля. Райымбекова. Райымбекова деген, бизге деле келип кетпейби, жер маселеси көп деп. Вот келдим эле. Диля Райымбекова ким? Мен Улан айыл өкмөтү башчысы. Диля Райымбекова Сардановдун тургуну экен, жаңы көчүп келген экен. Жаңы ошол жанагы мунапуска кирген жерде участок сатып алыптыр. Бүгүнкү күндө ал жер мунапуска кирди. Иштер жүрүп атат. Корутундуларды алды. Азыр райондук службаларга берди. А өзү кана, Диля Райымбекова кайда? Өзү жок экен. Анда мен кайрылам. Диля Райымбекова эжекебиз эгерде ушул интервьюну көрүп калса, бизге кайрылсын, акимге, сизге, айыл өкмөткө кайрылса, анан биз менен сүйлөшүп, маселесин чечип берели. Бүгүнкү күндө биз элден качпайбыз, элдин маселесин чечкенге аракет кылабыз, анткени президентибиз ушундай талапты койгон мага: эл жерди барып көрүп, ошол жерден чечип бер деп. Мына кайрылгандарга келип атабыз атайын Бишкектен, а өзү жок. Маселесин чечпеген архитектор бул жерде отурбаш керек иштеп. Биз укуктуу мамлекетпиз. Укуктуу мамлекетте ушундай мыйзам чегинде баардыгы чечилет. Ага силер кабатыр болбогула, сабыр кылып күтүп тургула, анан буюрса жакын арада кагазыңарды аласыңар. Убагында 70% китептерин да алышкан. Ошон үчүн бизде мындай чоң көйгөй жок да.